Assalamu alaikum, hurmatlı televizyoncular, Obadoy Fikri Gözetüsü. Hurmatlı televizyoncular, biz bugün sizler menen şu Bor kalabızdağı kuruluş tarmağı jönünde söz kılmakçıyız. Akır kuaklarda şu Bor şaharıbızdağı bir katar iretsiz kuruluşlar, plansız kuruluşlar jönünde koğumçulukta köp sın pikirler aytılıp atat. Jada kalsa, mına şu şaharıbızdı kaptagan kara bulut boyunca dağı tuman emes, kadimki ушул тесттен чыккан ыш, жеке сектордон чыккан көмүр ыштары жөнүндө аябай чоң талкуу болуп атат. Мына ушунун тегерегинде биз конок чакырганбыз студиябызга өлкөбүздүн эмгек сиңирген курулушчусу Нурстрой курулуш компаниясынын башчысы Эмилбек Абдыкадыровду чакырганбыз. Куш келипсиз. Урматтуу Эмилбек Мырзакулович, мына ушул жогоруда мен айткандай сиз өзүңүз тил угуп аралашып жүрөсүз, ушул шаарда иретсиз курулуштар, анан деги эле ушул курулуш тармагында бир топ көйгөйлөр боюнча сиз өзүңүз да айтып жүрөсүз. Сизди чакырганыбыздын себеби өткөндө премьер министр менен болгон жолугушууда сиз абдан оорчундуу, олуттуу көйгөйлөрдү көтөрүп чыктыңыз. Ошондон бери коомчулукта сиздин пикириңиз аябай кызуу талкуулар жаратып атат. Ошого байланыштуу биз да чакырдык элек, ушул ойлоруңузду улап айтсаңыз, деги эле ушул биздеги курулуш тармагы азыркы учурда кандай абалда? Эми курулуштан башташтан мурда мен азыркы кездеги биздин өлкөбүздүн экономикасынан кичине айтып кетсем деп ойлойм. Себеби ушул курулуш тармагы биздин ички дүң продукциябыздан 4 отрасль болсо, ошонун эң чоң отраслдердин бири курулуш тармагы. Ошон үчүн ушу курулуш тармагы экономикабыздын барометри деп айтылат. Бул өзү аныкталган нерсе. Эгер кай жерде, кайсы мамлекетте, шаарда болобу, эгер курулуш жүрүп атса, анда биздин экономикабыздын иштеп атканы билинип турат да. Өзгөчө курулуш тармагына салынган 1 сом аркасынан 5 сомду элчите келет да. Бул иштеп аткан биздин заводдор, биздин фабрикалар, курулушчулар, адамдардын иштөө ордулары ушун баарынын ушу курулушка байланыштуу да. Анан эми өткөндө премьер министр архитектурага келип Бишкек шаарында, эми курулуштун көпчүлүгү Бишкек шаары менен Ош шаарында жүрөт. Ошон үчүн Бишкек шаары дагы курулуштагы экономиканын локомотиви да. Ушу эгер Бишкек шаарындагы экономиканы өнүктүрүүдө чоң салымдар болсо, инвестиция келсе, курулуштар жүрсө, анда биздин ушу мамлекетибиздин өнүгүшүнө өтө чоң локомотив боло турган Бишкек шаары. Ошон үчүн премьер министр дагы бекеринен Бишкек шаарына келген жок. Себеби ушу курулуш тармагындагы элдин көйгөйлүү маселелери, жаңы конуштар, жанагы айтылып аткан смогтор, экологиясы ушу Бишкек шаарында көп кийинки убакыттарда элдердин көп нааразычылыгын, ой пикирлерин жараткан убакыттар көп. Ошон үчүн ушу курулуш тармагында болуп аткан көйгөйлөрдү мен премьер министр келгенде айттым. Бул кандай гана проблема жаралбасын, бул же бийликтин, же болбосо бир кишинин, же бир болбосо бир министрликтин проблемасы деп ойлобойм. Бул жалпы биздин кыргыз элинин проблемасы. Ушуга биз кайдыгерлик мамиле кылбай, баарыбыз тең болгон нерсени, оюбузда болгон нерсени ачык айтып, баарыбыз тең ошол нерсеге чогуу киришсек гана ошол экономикабызды өнүгөт, экологиябыз да оңолот, биздин жашоо турмушубуз да оңолот. Баары өзүбүздөн зависит эте турган нерселер да. Ошон үчүн бул эми ошол чогулушта МЧСдин министри айтты, ушул ушуга курулуштар күнөөлүү же архитекторлор күнөөлүү, ушу курулуштар чартарап курулуп атат, генплан сакталган жок, ПДП туура эмес болуп калган деген ар кандай өзүнүн ойлорун айтты. Эми ал киши дагы өзүнүн оюн айтканы туура, бирок буга баардык бири бирибизди күнөөлөбөй, курулушчулардын да күнөөсү бар, архитектуранын да күнөөсү бар, ошол МЧСдин да күнөөсү бар. Ошол убакта бири бирибизди эми мындан кийин бири бирибизди күнөөлөгөндү коюп, биз келечекте кандай иштейбиз, ушу кандай түз жолго түшөбүз, ушул маселелерди кантип чечебиз деген үстүндө иштешибиз керек да. Мына азыркы кезде
элдин көпчүлүгү саясаттан тажап, чарчап, өзгөчө ушу экономика жөнүндө эл өзү ушу кеп кыла башташты да. Ушу экономикага өтө көңүлдү көбүрөөк буруш керек деген маселени айтып атат да. Анан эми курулуш тарабы деле көп проблемаларга туш болуп атат. Жанагындай мына президентибиз бир эмес эки указ чыгарды. Январь айында бир указ чыгарды. Ушу мына бизнести коргоо жөнүндө, ушу жанагы текшерүү органдарынын ичин азайтуу жөнүндө моратория кылып атат. Анан март айында дагы бир указ чыгарды. Президентибиз азыр ушул маселеге өтө көп көңүл буруп атат да. Премьер-министрибиз болсо жер-жерлерди кыдырып, региондордо өз көзү менен көрүп, баягы даярдалган объекттерге барбай, өзү чукул барып эле ошол кандай акыбалын керип, мына министрлер да ошону практика кылып, мен бүгүн көрдүм, ушу билим берүү министри дагы бала бакчаларга барып, мектептерге барып, ошонун чын эле бүгүнкү кезде даярдалган эмес болгон акыбалын көрүп, ошого карата бир иш чара кылышып атат. Бул абдан жакшы көрүнүш да. Бирок тилекке каршы мына Бишкек шаарында биз ошондой нерселерди мен чынын айтканда көрө албай жатам да. Эми жоопкерчиликтен качуу, ошону өзүнүн мойнуна алуудан качуу, же болбосо бирөө ушундай бир оюн айтып койсо, критиканы туура эмес түшүнүү, анан ошонун бир жолдорун издеп, эл менен диалогко барып, жолун издеп, ошону чечүү жолдорун таптакыр мага мен уга элекмин да. Анан ушул указды аткаруу боюнча өкмөт план мероприятия түзүптүр. Мен ал ошол өкмөттүн түзгөн по реализации указа президента деп чыгарыптыр. Аны да окуп көрдүм. Бирок ошол план мероприятиядагы окуп, ар бир пункттарын окуп көрүп, ким ошого жоопкерчиликтүү, канча убакытта ошол жазалыш керек деген пункттарын окуп көрсөм, 21 январда президенттин указы чыгып атат. А 21 жылдын аягында ошол указды кантип аткаруу жөнүндөгү план мероприятиясы өкмөт чыгарып атат да. Эми биз союздун убагында президенттин указы эмес, президенттин сүйлөгөн сөзү биз үчүн ошол нормативный документ болчу. Биз ошол ар бир жерде кандай сүйлөдү, кандай багытта сүйлөп атат, ошону аткаруунун баарыбыз деген аракет кылып, ошонун аткаруунун үстүндө эртеси чыккандан баштап иштеп башташ элек. Бир жыл күтүп отурганга чынында бизде убакыт жок. Себеби азыр бардык жерде кымбатчылык болуп атат. Строй материалдарыбыз да кымбаттаган убагы, продукты питания да кымбаттаган убагы, инвестицияны дагы өткөндө премьер-министр айтты, $800 миллион инвестиция азайып кетти деп айтып атат да. Бул чындык. Бирок биз ошодон коркуп калбай эле, бул дүйнө жүзүндө болуп аткан экономикалык кризис. Мына пандемия дагы бир топ терс таасирин тийгизип атат. Мына границалар жабык болуп атат, бул дагы терс таасирин тийгизип атат. Биз мындай убакта тескерисинче мындай бир чыңалышыбыз керек да. Чыңалып, биз мен такай айтып келем, биз чакан мамлекетпиз. Бизди элдер предприимчивый, билимдүү, бардык нерсени биз батыл үйрөнүп алабыз да. Биздин элибиз жакшы. Ошон үчүн чакан мамлекет болгондон кийин ушул кризистен биз жакшы жагын таап алышыбыз керек да. Экономиканы тез аранын ичинде биз көтөрсөк болот. Анан эми өзгөчө ушул текшерүүчү органдарга же болбосо ушул мамлекеттик органдар анча мынча нерсени чогуу ушу бизнесмендер менен предпринимательдер менен чогуу чаран отуруп круглый стол кылабы, же болбосо чогулуп ушул маселени чечип колдон буттан алып бири бирине жардам берип ушул экономика тарабына көбүрөөк көңүл бурса деген мен өткөндө ойдо айттым. Ал оюмду премьер министр дагы туура дегендей мамиле кылды. Ошол ойдо айткандан кийин көптөгөн курулушчулар, ошо жана мамлекеттик структурада иштегендердин көпчүлүгүнө мен телефонный звонокторду уктум. Ошондой эле ар бир өзүнүн каалоосун айтып атат. Ушул сөз айтылыш керек эле. Сиз туура айттыңыз. Биз ушуну айта албай жүрөт элек, үнүбүздү жеткиздиңиз деген ар кандай жакшы каалоолорун, сөздөрүн айтышып атат да. Эми андан кийин дагы ушу Бишкек шаарында биздин мэрибиз ушу курулушчуларды чогултам, анан ушул маселелерди чечем деген ошол жерден убадасын берген. Бирок тилекке каршы ошол чогулушка мени чакырган жок. Себеби мен айткан сөзүмө таарынып калганбы, бул ал шаардын жетекчисинин кыла турган нерсеси эмес. Себеби
Al жерде тарыныш керек эмес. Ошондой замечание же бир критический бир маселени айтса, ошого набара жакшы мамиле кылыш керек. Ошондо биз үчүн шаарыбыз өнүгөт. Ар бир критикага туура мамиле кылганды үйрөнүш керек да. Буз дагы анан эгер мер чын эле Бишкек шаарын бир өнүктүрөм, жашыл шаарга айландырам деп, мына азыр биздин шаардык кеңешин депутат болобуз деп кандидаттар өзүнүн программаларын айтып атат. Мына ушул жерде да бир топ жакшы ойлор бар. Мына азыр көп жаштар ошо шаардык кеңешке депутат болом деп чыккан жаштар көп. Мен ошолордун айткан сөздөрүн, программаларын мер элден сунуш күтүш керек да. А могу депутат болом деген шаардык кеңешке депутат болом деген жаштардын ичинен өтө жакшы ой пикирлерин айтышып атат. Шаарды кантип жакшыртам? Бул жөн эле ой. Ошол ойду биз ошол ойлордун ичинен кандай ойлору реальный ишке ашырса болот, ошону канча убакыт ишке ашырса болот деген мер үчүн бул өтө даяр программа айтып атат да. Ошону талдап, ошону тактап алып, ушулар менен да иштесе кийин келечекте биздин шаарыбыздын өсүшү, биздин экономикабыздын оңолушуна бир топ түрткү берет деп ойлойм. Ушул шаардагы курулуштар жөнүндө сөз болгондо, мына акыркы жылдары кара түтүн аябай каптап, кыш кызын мындай смог деп айтабыз го, аябай көп талкуу жаратып атат да. Өлкөдөгү борбор шаар эң кир абалуу шаар деп аталса, керек болсо ушул жанагы эл аралык уюмдар жарыялаган маалыматтарда Бишкек эң ошол кара булут каптаган, кара түтүн каптаган кир шаарлардын сап башында келип атат да. Сиз ушул эмгек сиңирген курулушчу катары ушул көрүнүштү кантип жойсок болот? Себеби дегенде айтып атпайбы, ушул шаардагы баш аламан курулуштардан улам баягы шамалдын, желдин багыты өзгөрүп, ушул тосулуп калып, анан кийин ушундай чоң көйгөй жаралды деп, ушуну кантип биз арылабыз, ушуну кантип мындай оң жака сала алабыз да? Элдердин айтканы негизи туура. Биз дагы шаарда жашап атабыз, биз да ошол аба менен дем алып атабыз. Бул жерде себептер өтө көп. Эми бул нерсе жазалды, чын эле жана курулуштардагы баягы сказной северден югка карай проветриваемый болуш керек, көчөлөрдүн баары жабылбаш керек, анан курулуштардагы шамалды тоспош керек, өзүнүн нормативдери бар да. Эми мындай кемчиликтер кеткен. Бул эми акыркы 30 жылдын ичинде бир топ кемчиликтер кеткен. Себеби мындай смог мурда Бишкекте жок эле. Бишкек шаарыбыз жашыл шаар болуп сыймыктанчыбыз. Анан бак тарактарда көп кыйылып кетти. Мындай баш аламан курулуштарда көбөйүп кетти. Эми мунун мен ага токтолбой эми ушундан кантип оңдоо жолун айткым келет да. Бизде биз өзүбүз позитивный настрой болуш керек. Ушуну оңдоо жолун, бири бирибизди баягы күнөөлөө жолунда эмес, бири бирибизге сын айтуу жолунда эмес, бири бирибизге жардам берип, ушул ситуациядан чогуу чаран чыгыштын жолун айткым келет да. Эң биринчи, эң негизгиси, мына жакында өкмөт бул иш чара түзүп, иш пландарын түзүп, Артём Новиков жакында ушул маселени коюп, мына буну кышында смог башталганда ушул маселе көтөрбөй, мына жаз келгенден баштап ушул маселе менен план мероприятиясын түзүп иштейбиз деп жакшы нерсени койду. Бул өкмөттүн жакшы жасаган иши деп айткым келет. Эмне үчүн дагы эле айткым келет? Эмне үчүн ушул өкмөт Бишкек шаары менен заниматься? Биздин Бишкек шаарынын мэриясы каякта жүрөт деген маселени дагы айткым келет да. Негизи инициатива шаардан чыгыш керек эле. Эгер шаардын деңгээлинде чече турган маселе эле шаардын мэриясы шаар чечиш керек эле, гор кеңеш менен биригип местный самоуправление. Чече албаган маселени өкмөттүн астында коюп, анан өкмөттөн жардам сурап, инициатива ар дайым ушу жергиликтүү бийликтен чыгыш керек эле. Бизде ушул маселе туура эмес коюлуп атат да, өйдө жактан айтмайынча ылдый жагыбыз кыймылдабай жатат да. Мен буга дагы ушуну айтып кетким келет. Себеби ушунун бир чыгуу жолу, мен ушул маселе менен мына шаардык кеңеште 3 созыв 15 жыл шаардык кеңештин депутаты болдум. Бишкекте вице мэр болуп иштедим, Гостройдо зам болуп иштедим. Ушул иштеп жүргөн убакта ушул маселе
смок менен мен бир аз болсо дагы заниматься этип алдым. Себеби мен энергетиканы курировать эттим, транспортту курировать эттим. Муну тетистен чыккан түтүн дейбизби же шаардын тегерегиндеги жана жаңы конуштардын түтүнү мен анализ кылып көргөм. Эң биринчи чыгуунун жолу биз шаардагы мына пробкадагы буга көп тескери таазирин тийгизип атат. Эң биринчи чоң маселе жаңы шаар куруу маселесин мен муну 1 жыл 2 жылдан бери такай көтөрүп келатам. Биз ушундай башаламан курулуштарды токтотуп шаардын ичинде муну биз как административный, культурный, финансовый центр катары калтырып коюп, как Алматыдай кылып Астанага окшогон биз Сокулук жака курабызбы же Кант жака курабызбы бир жерди бөлүп шаар ушул маселени инфраструктурасын шаар чечсе ошо жерге жаңы шаар курсак биз болчудай. Себеби машиненин биздин жолдорубуздагы тар ошон үчүн разгрузка кылыш керек. Биринчи очередь бул өтө чоң маселе, бул перспективный маселе, муну чече турган маселе. Биз канчалык эрте ушул маселени баштасак, ушул маселени биз эртерээк чечебиз. Бул өзүн өзү жүрө турган маселе. Ал маселеден башка мына тетисти айтышып атат. Тетисте ушунча процент ушу тетистин түтүнү кылып атат. Таптакыр андай эмес. Мына экологтор дагы өткөндө айтты, өздөрү далилдеп берди. Ушул смогтун причинасы 15% гана тетиске тиешелүү деди. Калган бар тең мына биздин тегерегибизде жаңы конуштардан чыккан түтүн. Жаңы конуштардан чыккан түтүн. Анан бизде жанагы частный баниялардын чынында көптүгү. 400'ten aşık частный баниялар бар экен. Мына ушунун баары тең бизде кара кеченин көмүрүн жагышат. Муну кара кеченин көмүрү өзүнүн калорийности аз, зольности көп. Анан ошол түтүндөрдүн баары тең бизге шаардын баарын каттап калып атат. Эми дагы мына машиненин түтүнү чынында эң зыяндуу газдарды чыгарган машиненин түтүнү, буда свинец бар, тяжёлый металл, бул рак оорусун алып келе турган түтүн. Анан газ анализатордун баягы иномаркаларды алышат, газ анализаторун кесип алышат дагы бензинди экономтеш үчүн бул дагы мындай контролдон чыгып кеткен да. Анан кээ бирки Европанын өнүккөн мамлекеттеринде ар бир заправочный станцияларда ар машина бензин куюп атканда ошонун СО2-сун текшерип турат. Муну Газпромдун основной заправкаларынын баарын ушага шаар милдеттендирсе болот. Бензинди куюп атканда эле ошону ченеп азыр цифровизациянын заманы болуп атат, информация берип койсо, мынагу ГАИлер, технический инспекциялар ушул маселе менен бул машиненин түтүнүн азайтуу боюнча, анан жана баниялардын маселеси боюнча, анан жанагы газовый котельник өткөзүү маселеси боюнча, анан ушунун баары тең бир мониторинг этип туруш керек муну. Эгер биз анализ кылбай эле бул айтты, тигил айтты десек болбойт. Муну мониторинг этип, анализ кылып, анан кийин кайсыдан биринчи баштайбыз, биринчи жасала турган иштерибиз, анан перспективный иштерибиз деп 1-2-3 этапка бөлүп алып туруп, мына 5 жылда биз ушул ситуациядан чыгабыз, же болбосо 3 жылда ушул ситуацияны мындай оңдоп кетебиз деген нерсе болуш керек, бул бир жагы. Экинчи жагы, бул жалаң эле бийлик органдарынын иши эмес. Бул ар бир Бишкектин граждандарынын иши, Бишкек шаарынын тургундарынын иши. Биз ошого кайдыгер мамиле кылбашыбыз керек. Ар бирибиз патриот болушубуз керек. Бишкекте мындай нерселер болуп атат. Кээ бир кезде мына мен дагы шаардын тургуну катары жаныбызда баня жагып түтөтүп атат. Ошону айтайын десем, кайерге чалып, ким чара көрөрүн билбейсиң. Чалсаң телефондорун албайт. Пункттар жок. Ошол оперативный чыгып, ошолорго бир штрафный санкцияларды карап, ар бир райондо хотя бы бирден ушундайды ачып койсо, бул дагы бир чечүүнүн бир жолу болот эле деп ойлойм да. Анан могу ушул шаардын башкы планы, генплан боюнча дагы көп талкуу болуп атпайбы? Негедир ушул улам эле ушул жаңы генплан кабыл алынбай эле улам артка сүрүлүп келип атат да. Ошонун негизинде мындай башаламан курулуштар дагы аябай көп болуп атат да. Ушул жагына айтсаңыз. Эми шаардын генпланын срогу 25-нчи жылы бүтөт. Эми жаңы генплан болот. Өкмөттө бекиле турган мамлекеттик деңгээлдеги документ. Эми ПДП жөнүндө өтө көп проект детальный планировки деп ар бир квартал боюнча разработка болуп, биздин центральный часть гана жасалып, бир 20 миллиондон ашык акча бөлүнүп, анан өйдө жактарга, башка могу юг жактарга акча бөлүнбөй жетпей калган. Муну шаар, Бишкек шаары финансировать этчи. Эми
Биз азыркы генпланды корректировать этип бир изменени кылгандын ордуна биз 25-нчи жылы оңдой турган генпландын аракетин эмитеден көрүшүбүз керек. Биз 25-нчи жылы бекитишибиз керек. Анан бул генплан деген батыл бүтүп ала турган нерсе эмес. Бул өтө чоң жумуш. Бул өтө чоң акчаны да талап кылат. Ошон үчүн биз азыр жаңы генпланды жаңы шаардын генпланын, эски шаардын генпланын экөөн бир карап кетсе менимче туура болчудай. Себеби канча нерсе разгрузка болот, ошо жерге эмне курулуштар болот. Көбүнчө муну жашылдандыруу маселесине, өзгөчө ошо смогтун ошо экологиянын тазарышына ошо биздин борборун, шаардын борборун ошо жашыл шаарга айландыруу ирригация системасы да бар. Мына ушунун баарын тең жаңы генпланда карап жаңы шаардын эски азыркы шаардын дагы генпланын чогу караса, мен оюмча туура болот деп ойлойм. Ал эми ушул Бишкек шаарынын борборду которуу боюнча дагы ар кандай сөздөр болуп келип атпайбы? Мына мисалы үчүн Алмата, Астана, азыр көп өлкөлөр жана өнүкпөй калган өлкөнүн бир шаарына которуу борборду ушул практика бар да. Анан бизде дагы ушул Бишкек шаары ушунчалык эле насышный болуп кетти, тыгыз болуп кетти, борборду которушубуз керек деген сөздөр бар да. Өзү борбор которулуш керекпи сиздин оюңузча? Кандай дейсиз? Мунун бул өтө мындай чоң маселе. Бардык нерсени бир чечим кабылдаштан мурда буга бир научный подход кылыш керек. Муну изилдеш керек. Эми көп ойлор айтылып жүрөт. Борборду түштүккө көчүрөлү, мисалы үчүн приграничный район Ошко, Ваткенге көчүрөлү дегенде ар ким ар кандай сунуштарды айтып атат. Чыгарага жакын болбойт го негизи стратегиялык жактан. Анан баягы суусамыр өрөнүнө көчүрөлү деген дагы сунуштар болгон. Эми ошонун баары эле келип акчагат да калат да. Негизи ушу бул дагы негизи туура ойлор да. Себеби мынау именно Бишкектин жанагы смог маселеси, пробка маселеси, ушу экология маселесин чечиш үчүн биз сокулукка курабызбы, же кантка курабызбы, же болбосо суусамырга курабызбы, же болбосо Ош Баткенге курабызбы, бирдей эле расход кетет. Ушул маселенин үстүндө дагы бир өзүнчө бир окунуштуулар менен, специалисттер менен, архитекторлор менен ушуну бир топ түзүп изилдеп көрсө негизи муну келечеги бар деп ойлойм. Себеби биз эми 500-600 миң болуп турган кезде Бишкек шаары таптакыр башка эле. Бирок Бишкек шаарыбыз ушу 600-700 миң кишиге эле расчет болунган да. Азыр эми тегеректе 47 жаңы конуш бар. Анан кийин плотность дагы көбөйдү. Ошон үчүн бул маселеге мындай бир основательный подход кылып туруп ушу борбор шаарындагы башка жака көчүрүү маселеси кызыктуу маселе да. Буга өтө кылдат мамиле кылып бир өзүнчө бир инициативный группа кылып же рабочий группа кылып специалисттерин кошуп анализ кылып туруп анан ТЭОсун жазап эгер биз бияка көчүрсөк мынча затрат болот экенбиз, мындан утат экенбиз, мындан утурат экенбиз, эмнени утабыз, ошол жагын карасак негизи жакшы да. Бул өтө келечектеги маселе да. Биз эртеби кечпи ушуга барабыз да. Сиз куруучу катары айтсаңыз, мынабул дүйнөдө азыр ушундай бир атаандашуу болуп атат. Канчалык эң бийик имарат кайсы өлкөдө болот, кайсы өлкөндөгү имарат дүйнөдөгү эң бийик деп саналат деген ушу бийиктикти кууган борбор калаалар, мамлекеттер бар да. Анан ушул таризден караганда ушул борбор Азия чөлкөмүндө дагы ушундай акырын атаандашуулар бар да. Анан бизде бул албетте баягы сейсмикалык маселе биринчи орунда турат. Ушу борбор шаарда бизде көп кабаттуу үйлөрдө азыр бир учурда көбүн эсе 12-14 этаж болуп келген да, кабат болуп. Бүгүнкү күндө мына бир топ архитекторлор, жаш архитекторлор, куруучулар макеттерин сунуш кылып көрүп атышат. Ошондо бизде ушу 40 этажга чейин курса болот, 40 кабатка чейин деген. Ушу кандай бизде ошондой көп кабаттуу курулуштарды курууга болобу, болсо анын эмнеси менен өзгөчөлөнөт, эмне артыкчылыгы бар? Эми көп кабаттуу үйлөрдү, зданияларды курса болот.
Bunun bir ele причинасы var. Bunun özdün özdük bağısı az kavattı öyler karganda özdük bağısı 1,5-2 kezege çeyin kımbat bulut. Oşon üçün bizdin kuruluşçular bayağı başında 4-5 etaj kurup jürsen 9 etaj köttük. 9 etajdan 12 etaj köttük. Mana hazır 20'dan 15'ten aşıp kurup başladık. Sebebi jer dagı problema olup kaldı da jer da kımbat. Жер да жок. Анан кийин ошого жана инфраструктурасы, свети, отоплениеси маселеси да чечилбейт. Анан мунун баары тең эле дефицит болуп баратат. Мына электр энергиясы деген тоже бизде кичине проблема башталды. Жылытуу маселесинде да проблемалар бар. Эми мен ойлойм, бул биз аны ушуну бир чоң көп кабаттуу биз ат салышып, ушу атаандашып, ушунда көп кабаттуу 40 этаж курабыз деген деле менче туура эмес деп ойлойм. Себеби көп мамлекеттерде бар. Эгер биз жаңы шаар курсак, ошондой моделди тандасак болот. Бирок мына Бишкек шаарын жашыл шаар. Көп бийик, өтө көп бийик болбосо дагы жашыл, кооз, экологиясы таза шаарга айландырсак, мен ойум ушундай да. Анан кийинки кура турган жаңы шаарыбыз ушу көп кабаттуу башкача стилде курулуш керек. Таптакыр стиль башка болуш керек. Жанагы 40 этаж болобу, 50 этаж болобу, биз дагы биздеге да туристтер келет. Бизге да жаныбыздагы коңшу мамлекеттерден бизди артта калбашыбыз керек. Жаңы технология болуп атат. Сонун проекттер бар. Анан сейсмикада бизде өтө чоң көңүл бура турган нерсе. Ошонун баарын эске алып туруп, биз да курушубуз керек. Биз да курушубуз, биз ошого умтулушубуз керек да. Эгер биз умтулбай эле ушундай кылып эле жүрө беребиз десек, биз мына коңшулардан бир топ артта калып атабыз. Мына биз мен Европага барып келдик, Кытайдын юк жагын кыдырып келдик. Ошол жерде бизге окшоп 12 этаж үйлөрдү алар снасть этип 30'тан ылдый курган шаарлар жок. 40-50 этаж куруп атат, 70 этаж кургандар бар. Биз да курсак болот. Анын үчүн биздин экономикабыз да ошого туура келиш керек да. Бул эми келечекте, бирок биз жакшы нерсеге умтулушубуз керек. Биздин курулушчулар, анан бизде ушу нормативный правовой акттар бар, СНИПтерибиз, нормативдерибиз дагы мына газды болгон 18 этажга эле берилет бизде норма ушундай. Бай күнү премьердин ачуусунда сөз болду. Бизде ошо пожар тушенеге вышкабыз жок, эгер пожар болуп кетсе 22 этаждарга жете турган вышкабыз жок, аны алып берели деп атабыз. Өтө мындай көп-көп көйгөйлөр бар да. Ошон үчүн биз жана генпланды караганда, бул генплан 25-чи жаңы генпланды түзгөндө биз ушунун баарын эске алышыбыз керек. Биз келечекте биз дагы ушундай өтө бийик кооз имараттарды салганга умтулушубуз керек. 5 жылдан кийин салабызбы, 10 жылдан кийин салабызбы, ушуну азыртадан баштап момундай тартиби жок курулуштар болбош үчүн биз азыртадан ушуну биз ойлонушубуз керек. Анан дагы бир нерсени айтып кетейин. Биз мынгу азыркы сатылып аткан квартиралардын баасын арзандатканга аракет кылышыбыз керек. Биздин эл арзаныраак квартира алыш керек. Эгер азыр кээ бирки квартиралардын баасы 1 квадратный метри кээ бирки компаниялары бар, 1000ге чейин жеткени бар, 1200 долларга чейин жеткени бар, 900'ü бар, 800'ü бар. Ушунун өздүк баасын арзандатышыбыз керек. Арзандатуунун жолу бир эле жолу бар. Мына местный самоуправление мисалы үчүн Бишкек шаары жанагындай жерди бөлүп берип, коммуникацияларын киргизип берип, мына берги кургула мына генпланды берип, мына мындай курасаңар деп строительный компанияларын ошол жерге киргизип койсо, себестоимость өтө эле арзандайт. Биз 900'тен эмес, биз 500 доллардан квартираны сатып алсак болот. Ошондой жолу бар. Анан баягы местный самоуправление шаардын проблемасындагы ошо жерди бөлүп берген үчүн, коммуникациялар киргизип берген үчүн бир 5% болобу, 10% болобу шаардын баягы кардарларга ошону шаарга берип турсак да болот. Ар бир 10%ден алып отурса шаар азыр өзү үй курбагандан кийин пенсионерлер болобу, социальный работниктер болобу ошолорго шаар квартиранын маселесин да чечсе болот. Муну менен иштеш керек да. Өзү негизи кыска жооп берсеңиз, бир эки сүйлөм, үч сүйлөм менен себеби эфирибиз аяктап атат.
негизи Бишкекте бийиктиги жөнүндө ар кандай кызуу сөздөр бар да, канча кабатка чейин мүмкүн Бишкектин сейсмикалык абалы? 40 50 этаж биз курсак болот. 40 50 этаж курсак болот. Маселе жок. Себеби деген биз канчалык бийиктеген сайын мына биз азыр 22 этажды проектировать этип 22 этаж куралды деп атабыз. Эми фундаментти анан кийин жердин астына кирген ошол соотношение бар. Өтө көп затратный да биз ошол бир үйдүн 22 этаждын бир үйгө кеткен фундаменттин акчасына бир 12 этаж үй салсак болот. Ошон үчүн биз ошонун арзандыгына катышып биздин курулуучулар 12 этаж, 9 этаж менен токтолуп калышып атат да. Бирок эми көп курулуш компаниялар ошо 15 этаж, 17 этаж деп башташты. Биз дагы азыр буйруса ошондой бир квартал куруп атабыз. 17-22 этаждан турган ошондой кымбатына карабай ошондой курулушту биз баштадык. Рахмат, Эмилбек Мырзакулович, абдан кызыктуу аңгемелерди көп куруп бердиңиз. Урматтуу телеверүүчүлөр, ушуну менен биздин кезектеги көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.